Жогорку кеңештин депутаты Жусупбек Коргонбай уулу Бишкектин мурдагы мэри Албек Ибраимовду өз алдынча кармап келүүгө уруксат сурады. Белгилей кетсек, Ибраимов октябр окуясындагы башаламандык учурунда абактан чыгып качып кеткен. Кийин ага мамлекеттер аралык издөө жарыяланган. Башкы прокурор Курманкул Золушев эгер кайсыл жерде жүргөнү тууралуу маалыматы болсо, укук коргоо органдарына беришин сунуштады. Алардын кармап келүүгө толук мүмкүнчүлүгү бар экенин белгиледи. Урматтуу Курманбек Токторалиевич, убагында мен Бишкек шаарында эки жолу депутат болгом. Экинчи сот депутат боло отурганда көпчүлүк нерсени ачык-ачык айтышка туура келет эле. Албек Ибраимов сен уурусун деп ачык айтчу элем. Бирок ошол кезде саясий кысымдар менен менин мандатымды ажыратып тынышкан. Бишкек шаардык кеңештин депутаттыгынан мандатымды ажыратып тынышкан. Азыркы кезде ал кишилер качып жүрөт. Кылмыш иштери беттерине, мойундарына коюлду, канчалык деңгээлде коюлду. Эгер де кармап алып келе албасаңар, мага бир шапалак тайпалмачы бергиле, мен балдар менен барып өзүм тутуп алып келейин. Рахмат. Мен түшүнүгүм боюнча анда Кашкар Жунушалиев менен Опумаевга иш козголбосо, алар мыйзам алдында таза экен. Эртең Ленинский районунан депутаттыкка койсо боло берет экен да, туурабы? Так понял. Бийлик алмашканга чейин иштеген УКМКнын төрагасы Орозбек Опумбаев менен ички иштер министри Кашкар Жунушалиевке эч бир кылмыш иши козголгон жок. Бул туурасында бүгүн парламентте укук коргоо органдары билдирди. Башкы прокурор Курманкул Золушев, ички иштер министринин орун басары Эркебек Ашырхожаев жана УКМК төрагасынын орун басары Рустам Мамасадыков алар тарабынан эч иш козголбогонун айтышты. Октябрь окуясы боюнча гана иш козголуп, жалпы тергөө жүрүп жатат. Мындан улам депутат Опумбаев менен Жунушалиев толук эркиндиктеби. Эртең Ленин шайлоо округу боюнча депутаттыкка талапкерлигин койсо боло берет экен да деп сурады. Башкы прокурор бул суроого жооп берип жатып, мыйзам боюнча эгер иш козголбосо, соттун өкүмү жок болсо, эч кимге чектөө коюлбастыгын билдирди. Эске салсак, 5-6 октябрдагы элдик толкунодон кийин ички иштер министри Кашкар Жунушалиев жана УКМКнын төрагасы Орозбек Опумбаев кызматын таштап кеткен. Буга чейин жогорку кеңештин депутаттары бул эки адамды таап, аларды жоопко тартууну талап кылышкан. Кезинде президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров алар кайда экени белгисиз экенин айтып, изделип жатканын билдирген. Ал эми УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бул ишти башкы прокуратура карап жатканын айткан болчу. Жана 2020 жылы ушул жерде аянтта ошончо миңдеген эл толкуп жатканда мамлекеттин коопсуздугун караган Опумбаев деген генерал, мамлекеттин тартип жагын караган МВДнын генералы Кашкар Астаханович, Жунушалиев ушулардын маселеси эмне болуп чечилип атат, Курманбек Токторалиевич? Бул мыйзам баарыбызга бирдей. Мына алдымда генерал Элмурза Ракиевич отурат. Бакиев кетип, Атамбаев келгенде 9 жыл түрмөсүнө отуруп чыкты. Раматылык генерал Молдо Муса Кангантиев көз өтүп кетти. Ушул кишилердин дагы ак болсо ак, кара болсо кара болуп жанакы эки качып жүргөн генерал дагы. Ушуларды мындай алып келип, элдин алдында жана өзүбүздүн мыйзамдын алдында сотто жооп беришпейби? Бул мына биздин катарыбызда Элмурза Ракиевичке окшогон кишилер акталып, кадимкидей элине кызмат кылып жатат. Мен айтайын дегеним, ошол кишилердин ушул жерге келип, суракта жооп берип, соттун алдында жооп бере турган, алып келе турган кишилер мына сиздерсиздер. Ошон үчүн мен ушул маселени сизге коюп атам. Кандай дейсиз, Курманбек Токторалиевич? Так, урматтуу ички иштер министринин орун басары Опумбаев, эми боюнча жооп берсеңиздер. İş kozgol gombo, bar mı, yok mu, Oktyabr okuyalar boyunca işlerin değil mi, ahval boyunca? Oktyabr okuyası boyunca iş kozgol gom. Tağaytın, Opumbay Berke Karat işi var mı, yok mu şu anda? MVD tarafından Opumbay Pınar'ın Yunus Alif Karat iş kozgol gomuz. Bu kızmatlı kişiler bizim patlisinde kerbeydi de MVD'nin kuna. Tövbe, Opumbay Pınar'ın Kaşkar Yunus Alif, МВД тарабынан козголгон эмес ооба. Ия. МВД тарабынан козголгон эмес. Ички иштер министри тарабынан козголгон эмес. Коопсуздук комитети тарабынанчы? Бизде да козголгон эмес. Башкы прокурор тарабынанчы?
Урматтуу Коргонбай Жусупбекович, прокуратура боюнча мен былтыр дагы эгер жаңылбасам, ошол жерде жооп берип атып айтсам керек эле, эки адам боюнча кылмыш иши козголгон эмес. Жалпы октябрь окуялары боюнча кылмыш тергелүүдө мына Ички иштер министрлиги тергеп атат. Ал эми Алибек Ибраимов боюнча эки иш боюнча бүгүн издөө жарыяланган билесиз. Ал боюнча эгер сизде кайсы жерде жүргөн маалымат болсо, мына бүт укук коргоондордун өкүлдөрү отурат, берсеңиз маалыматты жашырым. Булардын толук мүмкүнчүлүгү бар, барып кармап ошол өлкөгө мен тиешелүү иштерди алып келгенге. Рахмат. Мен түшүнүгүм боюнча анда Кашкар Жунушалиев менен Опумаевга иш козголбосо, алар мыйзам алдында таза экен. Эртең Ленинский районунан депутаттыкка койсо боло берет экен да, туурабы? Так понял. Мыйзам боюнча иш козголбосо, соттун өкүмү жок болсо, эч ким чектөө кыла албайт.